Сегодня мне не дали даже сопровождение даже фельдшера, потому что боятся, что я где-нибудь умру по дороге и придется отвечать. Но у меня задача назло им не умирать. Хотя вы знаете, я когда-то, и кто меня думает, вот, запугать или что, я даже, помню, песню написал, мне не страшно умирать, можете послушать. Но надо жить. А что это время пройдет, надо выжить. Задача такая. А назло им это кому имеется в виду? Ну, назло всем врагам, что ли, скажем так. Или завистникам. На радость близким и друзьям. Надо выжить. И всем вам желаю крепкого здоровья. А условия содержания у вас какие? Вот расскажите. Условия при Садыре Джапарове намного, скажу честно, лучше, чем при Соке. И издевательств. Но, вы знаете, тюрьма есть тюрьма. Какие бы вам условия ни дали, поверьте мне, тюрьма есть тюрьма. И я вам желал бы все-таки ценить волю. В общественности часто вот, вы и другие говорят, что судебная практика это плохая, суды подвластные. Но и при этом многие в общественности говорят, что именно вы дали поруку начаться вот этой судебной поруки под властями. Что можете, как можете? Ну, вы знаете, это же идет фактически отбеливание Бакиевых, когда человека, того же Садыркулова, убили, сожгли, ДТП, Павлюка с окна выкинули, ДТП. Это сейчас как? За окошком дождь играет, Атамбаев виноват. При мне финансирование судов увеличилось в 5 раз. И должны были уже несколько лет все суды идти онлайн. Все было финансировано, все было проставлено. И должен был каждый судебный процесс идти по интернету. И люди должны были видеть. Это сейчас мода Атамбаева поливать. Вы еще не раз меня вспомните. Алмазбек Шаршенович, сіз мурдагы бийликтин тушунда камалгансыз, андан кийин бийлик алмашпады. Бийлик алмашкандан кийин сизге мамиле өзгөрдү. Эмне өзгөрдү ушу бийлик алмашкандан кийин? Эми менимче мындай да, кээ бирде ойлойсуң, бирөөнүн алдында милдеттенмесин аткарып атабы Садыр Жапаровдорчу. Эмнеге мындай мен өзүм таң калып атам да. Же могу ушу жумада момундай күчөтүп атканы 7 апрелдин алдындагы кээ бир адамдар айткандай азыр деле сүйлөштүк, морбут Атамбаев Түрүгечте Максим, Жаныш, Бакиевтерди, Максимдерди алып келиш кыйыныраак болобу? Мен билбейм. Аны Садыр Жапаровдон сурагыла. Мамиле сизге болгон мамиле өзгөргөн жокпу? Эми мындай да, мени Сооронбайдын деле, Сокенин кезинде деле мындай жыңайлак күчкө салып алып барчу эмес сотторго. Еще ооруп атканымды билипчи, мындай болбой эле болчу эмес. Андан изощренный эле бар болчу нерселер. Эмне болуп кетти билбейм эми. Кудай акыл берсин деп атам бийликкечи. Кудай акыл берсин, эмне дейсиз? Өч алуу деп ойлобойсузбу? Мында сиздин тушуңузда Садыр Жапаров өзү да камалган эмеспи? Садыр Жапаров менин убагымда камалган, марттын аягында келип, бирок ошол жылы ноябрда кеткем да. Ал менин убагымда 6 ай отурса, мен 8 ай отурса, мен уже 16 ай 2 сөйлөп отурам. Билбейм, мындай мага ачык айтайын, майдараак көрүнүп атат да бардык нерсе. Майдараак көрүнүп, акыл берген ошол эле сокелерби билбейм ушул. Убактысын сокеге окшоп, өч алдыга коротуп алып. Мен мындай акылыма сыйбайт да. Сиз менен президент тарабынан же жоопкерчилик депутаттар тарабынан сүйлөшүүлөр болуп атат, сизге келип чыккандар болуп атабы? Депутаттар келип атат, кээ бирөө рахмат баарына. Мындай саламдуу айткандар да көп. Эми билесиңер да, мага жолугуштагы опасно да. Мындай бир чаралар көрүп калышы мүмкүн да. Судья келип калды.
Залда бар бағандар, оны соға келіңіздер. Приставтар. Врач Чакыркогла, врач жаман болуп атам дейт. Врач Чакыркогла тезирээк. Тест çıkıp tura, test. Врач var mı? Yok. Точно?